Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бирден лайк басып, болгон группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Буга чейин мындай арзандатуу болгон эмес эле. Стоматология тармагында именно мына брекет койдурам дегендерге чамданып калыңыздар. 15 миңден коет, туугандар. Промокод Иса. Мына 2025 жылдын февраль айы ичи толугу менен 15 миңден коет. Мынакей, сөз кетти деп атат. Калган бардык кызматтарга 30 пайыздык арзандатуу. Мекендештер, мындай арзандатуу анча мынча жерде жок. Именно мына брекеттерге, мына бир эле жагына, бир челес жагына эле 20-25 миңден коюшат. Мынакей, арзандатууларды кылып бердик. Мына сүйлөшүп досум менен, досумдун 6 жылдык стажы бар. Кудай берди, эл менен амандашып, бир кыскача кандай кызматтар көргөзөсүң, бир катар айтып койсоң өзүң. Ассаламу алейкум, Москва шаарындагы мекендештер! Кимде ким ушул Исанын каналынан келдик десеңиздер, ушул ай ичи, февраль ичи 2025, брекет системасын астына үстүнө биригип 15 миң рубльден кылып беребиз. Андан сырткары полный кызматтарга ушу досубуздан келдик десеңиздер, 30 пайыздык арзандатуулар бар. Кандай кызматтар көргөзөбүз, бир катар санап өтсөң? Бизде пломба, чистка, полировка, имплантация, тиш алуу, салуу, баардык кызматтар каралган. Стоматология боюнча эмне кызматтар болгон болсо, основной ушу брекет коебуз. Ушул брекеттерди ушул ай ичи 15 миңден коюп беребиз, астына үстүнө биригип. Алтын тиш полный кое бересиңби жанагындай? Алтын, керамика, циркон, баардыгы бар. Мына өзүмдүн айылдаш иним, өзүмдүн укам дагы ушул жерден рекламадан көрүп келиптир, бирок Айбала укамдын рекламасынан көрүп келиптир. Молодец, Айбала, актив, жакшы экен. Биз дагы бир көргөзүп койбойлукпу? Айбаладан бир 30 адам келиптир. Кана, бизден канча адам келет? А сразу только запись менен келесиздер, туугандар, только запись менен. Адам көп экен чындыгындачы. 6 жылдык стаж бар. Укам, кандай болду, бир кыскача айтып бер. Баардыгы жакшы, ошол тиштерибиз түзөлүп атат. Рахмат баарына, ошол скидка боюнча келгенбиз. Молодец, скидка илешипсиң, а? Ооба. Молодец. Скидка илешип калдык. Силер кандай, өз ордуна түштү? Ооба. Секин Түшүп атат, секин? Секин секин түшүп атат өз ордуна. Канча жыл жүрөт эми бул брекет менен эми? Бул братишка где то бир жыл 2 ай ушундай жүрөт, бир жыл 2 айда бүтөт бунун иштери. Тиш алуу, тиш салуу жанагы сложностуна карап кете берет экен. Ошону дагы 30 пайыз арзандатуу менен кызмат көргөзөт. Анан бул видеону 2029 көрөсүздөрбү, 2040-жылдары көрсөңүздөр, эгер иштеген болсо, арзандатуу менен кызмат көргөзөт. Андыктан группалар менен таратабыз. Бирден каалоо тилек жазып коюңуздар. Мурда кийин тиш салдырган, брекет койдургандар болсо, тейлөөсү боюнча, мамилеси боюнча баардык комментарий күтүп калабыз, туугандар. Мындай арзандатуу, чындыгында кубандым. Алла ыраазы болсун, иштериңе ийгилик. Чындыгында мына бул 15 миң, билбейм, мен биринчи жолу көрүп атам. Мыначы, көрүп атасың, реклама тартып. Анан баардыгы таза, жанагындай одноразовый жанагылар да болот, тазалык жагына карайбыз дегендей, айтып койсоң ошондон. Бизде полный одноразовый болот. Тазалык жагынан кыжаалат болбой келе бересиздер. Келсеңиздер, ишенбесеңиздер, кирип дагы көрсөтөбүз. Метро Кожуховскаянын алдында эле, метродон бир 3 мүнөттүк бери эле келгенде келесиздер. Кыскача, метродон келе турган жолдордун өзү жөнөтөт. Ватсаптан жазсаңыздар, жакшылык күндөрдө жолугабыз. Тиш оорубасын, туугандар. Тиш ооруса, мынакей, Кудай берди болсун, кызматта. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.